Ар бир жарлык адам баласынын жашоосуна же болбосо дал ошол коомчулукта жашап жаткан жарандардын жашоо тиричилигине өзгөчө таасир алып келиш үчүн атайын жарлыктар чыгарылып, мыйзамдар иштелип чыгат эмеспи? Ошонун катарында Садыр Жапаров 2021 жылы 29 январда биринчи жарлык тарынын бири болуп, бул инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү жана дине тарбиясы жөнүндө жарлыкка кол койгон. Ал эми бул жарлык учурда канчалык деңгээлде иштеп жатат жана анын кандай ишмердүүлүгү коом арасында көрсөтүлүп жана коомчулук бул жарлыкты кандай кабыл алууда деген суроо менен биз атайын студиябызга сыйлуу мейманыбызды чакырганбыз. Уруксат этсеңиздер тааныштыра кетсем, Кыргыз Республикасынын администрациясынын изилдөөлөр саясатты иштеп чыгуу жана реформа ларды ишке ашыруу бөлүмүнүн башчысынын орун басары Октябрь Капалбаев. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Убактыңызды бөлүп келип бергениңизге алгач ыраазычылык билдирели дагы жарлыкка өтө турган болсок, дегеле жогоруда аталган жарлык коомчулукка кандай кабыл алынды? Коомчулук бул жарлыкты кандай түшүнүү менен кабыл алды? Рахмат атайын ушул көңүл буруп бизди чакырганыңыздарга. Себеп дегенде бул жогоруда сиз атап өткөн жарлык өтө маанилүү, коом тарабынан өтө жакшы кабыл алынган. Себеп дегенде биз өзүбүздүн эгемендүүлүгүбүздү алгандан бери ушул руханий адеп ахлактык жакка көбүрөөк маани бербей, көбүнчө материалдык жактарга, адамдын баягы өлкөнүн же болбосо экономикалык өнүгүүсүнө өтө басым жасап туруп, бул руханий адеп ахлактык жакка кайсы бир деңгээлде мындай жакшы көңүл бурулбай калгандыгы мына бүгүнкү күндө коомдо болуп аткан терс пикирлерди жаратып аткан окуялардын жанагы зөөкүрлүктөрдүн, зулумдуктардын байма бай чыгып атышкандыгынын бирден бири көрсөткүчү ушул болуп эсептелет да. Учурунда ушул Садыр Нургожоевич Жапаров инсандын адеп ахлактык өнүгүүсү боюнча ушул учурунда кам көрүлгөн бул жарлык болуп эсептелет. Коом тарабынан өтө жакшы кабыл алынган. Себеп дегенде качандыр бир убакта кыргыз өзүнүн дүйнө таанымын, кыргыз өзүнүн маданиятын, тарыхын, коомдогу, ааламдагы ролун, ордун аныкташ керек болгондо, бүгүнкү күндө тилекке каршы биз эми бүгүн баалуулуктар деп атабыз. Батыштан, чыгыштан, түндүк, түштүктөн кирип аткан баалуулуктар деп коелу. Ошолор кирип өзүбүздүн түпкү тамырыбызды, өзүбүздүн маданиятыбызга басымдуулук кылып, бүгүнкү күндө биздин өзүбүздүн кыздарыбыз, балдарыбыз башка жактын таасири менен келип ушул кыргыздын коомун, кыргыздын түшүнүгүн, кыргыздын турмушун башка нукка, башка багытка бургузу келген дагы топтордун көбөйүп бара жаткандыгы бул жашыруун маселе да. Мына ушунун жаатында атайын концепция иштелип чыккан, концепциянын негизинде иш чаралардын планы иштелип чыккан. Иш чаралардын планы ушул 22 жылдын 4 февралында бекиген. Бул боюнча атайын мамлекеттик органдар, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары ушу инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү боюнча, дене тарбиясы боюнча атайын планда бекитилген иштерди алып барып жатат да. Бүгүнкү күндө биринчи кварталдык отчету тапшырылган. Эми азыр жакын арада ушул айдын июль айынын 25-терине чейин биз жарым жылдыктын отчетун тапшырган турабыз. Өзүңүздөргө маалым болгондой, бул боюнча Кыргыз Республикасынын маалымат мамлекеттик катчысы Сүйүнбек Сапарбекович Касманбетов Ош шаарында Куттуу эл биринчи улуттук форумун өткөрдү. Андан кийин Талаш шаарында да жакында эле Куттуу элдин урааны Манас деген чоң аябай республикалык, керек болсо эл аралык деңгээлде иш чаралар өткөрүлдү да. Мына ушул жарлыктын негизинде жакында эле 20 июнда улуттук нарык боюнча дагы жарлык кабыл алып, ага президентибиз Садыр Нургожоевич кол койду. Бул дагы бул боюнча өзүнчө программалар аткарылып атат. Ал эми биздин айтан деген максатыбыз ошол коомго канчалык деңгээлде керек эле. Ооба, негизи эле мындай азыр айтып отурсаңыз, чынында эле бул жерде көбүнчө адам баласынын жарандардын сырттагы болуп жаткан көрүнүштөргө өздөрүнүн болгон салымын, өздөрүнө болгон жоопкерчилиги дал ушул өзүнүн адебинен, өзүнүн ден соолугунан жана өзүнүн баягы руханий байлыгынан башталат деген негизде болуп жатпайбы? Анан бул багытта ушул иш чаралар өткөрүлүп жатып турат. Негизги концепциянын негизги максаты бул эмне деле жана ошол эле коомчулукка бул канчалык деңгээлде эле керек? Мисал алсак, ошол эле учурда бизде азыр эсепке ала турган болсок, статистикада баягы орто жаштагылар көбүнчө басымдуулукту жасайт. Ал эми дал ушул орто жаштагы жарандар кыргызстандыктарга ушул концепциянын түшүнүгү жеттиби? Дегеле ушул мааниси азыркы кезде ушул түшүндүрүлдү, алар толугу менен баягы кабыл алды деген кепилдик барбы? Кепилдикти эч ким бербейт.
Бул биринчиден. Экинчиден, бул жарлыктын концепциянын негизги максаты коомго керектүү бүгүнкү ааламдашып аткан, санарипдешип аткан заманга зыяны тийбеген, пайда алып келген, мыкты ата болгон, мыкты уул болгон, мыкты күйө болгон, мыкты кесипкөй адис болгон. Ошол эле сыяктуу ошол аял затына дагы, энелер тарабына дагы багытталган адамды кыргыз жаранын тарбиялап чыгуу. Бүгүнкү күндө биз көпчүлүк мамлекеттик кызматкерлер дейли, жөнөкөй сиз айтып аткан жанагы коомчулукту көпчүлүктү түзүп аткан орто муун дейли. Бүгүн кандай багытта тарбияланып атат? Кайсы баалуулуктардын негизинде тарбияланып атат? Кеч эмеспи деген? Ал жок, эмне үчүн кеч? Албетте биз эми анда кеч боло турган болсок, биз мынакей 30 жыл кечиктик деп отура берсек, анда такыр эч нерсе кылбай коюш керек да. Биз мына бул 70 жыл ичинде советтик модель, коммунизм, социализмди курабыз деген максат менен жарандарыбызды тарбиялап келдик да. Биз көп улуттуу улукка даярдап келдик, жана толеранттуулукка даярдап келдик. Ошонун бардыгын тең, ошондой бир коомго бир пайдалуу бир инсанды түзгөн аракет кылып келдик да. Анан 30 жыл ичинде биз идеологияны издедик. Анан идеология жок деген эле түшүнгөн, түшүнбөгөндөр да тараптар көбөйүп кетпедиби? Идеологиянын бизде көп болуп кеткендигинен ушундай чаржайыт. Башаламан болуп кеткендигинде билермандарыбыз көп болуп кеткендин негизинде ушуга жетип атабыз. Баягы кыргызда бир макал бар. Өсөр элдин акылманы бир болот, баатыры миң болот деп. Өлөр жок болор элдин дейт, акылманы миң болот, баатыры бир болот. Тилекке каршы мына ушундай бир кыргыз бир эрежеге келели. Бир тартипке келели. Андан кийин биз өзүбүздүн бир жолубузду улайлы. Көчүбүздү улайлы деген максаттар бүгүнкү күндө өзүнүн даректерине жетпей калып атат да. Себеп дегенде карасаңыз биз ошол идеялар бириккен учурларда кыргыз империяларды курган. Бүгүнкү күндө биздин жазма булактарда тарыхыбыз 3000 жылдык. Ал эми биздин 3000 жыл эмес 300 жылга жеткире албайган мамлекеттер бар. Ал эми биз ушундай бир бай тарыхка, бай маданиятка, бай дүйнө таанымга ээ болуп туруп бүгүнкү күндө өзүбүзгө өзүбүз баш бербей албуттанып жатканыбыздын өзү туура эмес да. Мына бүгүнкү күндө мен каалаганымды кылам, мен каалаганымды жасайм деген нерсе. Мурун бизди деген коом тарбиялаган, ата энеле эмес. Азыр ата эне да тарбиялабайт, бала бакча тарбиялайт, мектеп тарбиялайт. Ата эне ошолорго жүктөп койгон. Мына мектеп карабай жатат, бала бакча карабай жатат. Ата эне өзүнүн жоопкерчилигинен качып атат. Мына ушул жарлыктын негизинде ата эненин ролу, атанын ролу, эненин ролу. Ошол учурда кыздын баланын ролу. Биз балдарга инвестиция салып атабыз, балдарды окутуп атабыз, бирок ошол күндөн кийин ата эне да карыйт, арыйт. Ошол учурда балдар ата энесин карап атабы? Жок, кыргызда качан мынаунда карылар үйү бар эле, балдардын үйү бар эле. Мына бүгүнкү күндө ошол биздин дүйнө таанымыбызга, биздин өзүбүздүн жашоо шартыбызга туура келбеген нерселердин бардыгын тең алып атабыз. Мына ушул кече айтат го, кечеңки нерсе баягы эртең кеч, бүгүн кабыл ала турган болсок эрте. Жок, аны эмес. Бүгүн азыр гана, бүгүн азыр деген максат менен жашоо менен жашаш керек болуп жатат да. Себеп дегенде мына нерселерди биз эл юзга жеткирбесек, бүгүнкү күндө кечирип коюңуздар, жаман айтпай жакшы жок дейт. 3,5 миллион, 4 миллионго жетпеген таза кыргыздар бар. Кыргыз жалпы кыргыз жарандары бүгүнкү күндө 6,8 миллион деп атабыз. Мына ошонун дагы өзүңүздөр ойлоп көрүңүздөр, канча миллиону каякта жүрөт? Мигранттар. И ошон үчүн алардын балдары кандай бүгүнкү күндө тарбияланып атат? Кантип өсүп атат? Эртең өзүнүн тамырын билеби? Өзүнүн тарыхын билеби деген маселе бар. Бүгүн бардыгыбыз кардыбыз тойсо, курсагыбыз тойсо бардык маселе чечилет деп атабыз. Жок. Кыргыз бекер айткан эмес. 50 жылда эл жаңы, 100 жылда жер жаңы деп. Бул жарлыктын мааниси өтө терең. Албетте буга бир адам гана жарлыктар кабыл алынды, мамлекеттик органдар жасаш керек деп отуруп алган, отуруп алса кандай сиз айткандай өтө кеч болуп калат. Ошон үчүн бирибиз миңдей болуп, миңибиз бир адамдай болуп, мына ушул чогуу чаран бир муштумга түйүлүп ушул нерсени кылалы, элибиздин, өлкөбүздүн кийинки муундун келечеги дей турган болсок, биринчи биз материалдык нерселерден мурун руханий байлыкка, адеп ахлакка. Адеп деген эмне бул? Адеп бул тарбия. Бул адамдын жашоосунун баш аты тарбия. Ал эми ахлак деген эмне? Ахлак бул мүнөз.
Bugünkü günde adamda münözü buzuldu. Biz barın süylögüz kelip kaldı. Okuğuz kelbeye kaldı. Okkandı unuttuk. Bardığız akıllı olguz kelip. Kıykırıp süylösüp, kıykırıp süylögen kişinin ele sözü ötümde olup kaldı. Muna tileke karşı oşol nerseler. Emne sebepten bizim ata babalarımız boz üyde jaşasa dağı, at minip kereldi keçke köçüp konup jürse dağı, 3000 degen jıllar boyu özünün atın jogotkon jok. Al eme bugünkü günde biz köp мамлекеттерге теңелип калган мезгилде, учактарды күндөп түндө учуруп аткан мезгилде, поезд жолдун бардыгын салып аткан мезгилде, санаратташкан мезгилде жогол коркунучуна келип кептелип атабыз. Себеби биз өзүбүздүн өзөгүбүздү, өзүбүздүн тамырыбызды мына-мына жоготкон турабыз. Биз кеч болбойт, биз деген артка кетти, жок, артка кетти эмес. Мына бүгүнкү күндө ошол өнүккөн Япон мамлекетин алгыла. Çıkış acı dağırlar deyip sertilgen Koreyler'de alıqla, Singapur memleketlerine alıqla. Alar oşolun mentalitetine, oşolun an sezimine, tuyumuna jaraşa kılıp jasaladı. Bugünkü günde emni üçün, bugün memleket durdağandar köp bolup atat. Kamalı atsa dağı. Oşol, mına Kırgız'da birinci aytkan, Kırgız'dın tilek üçünde olup onda. Birinci elge versin aylanay. El içinde bizge versin deyip tilegen bizden ata babalarımız. Bugünkü günde emni, men özümçüldük degen bu. Özümçüldük. Aç gözlük na tüyüne jetip atat. Al emi Kırgız'dın dünya tanımında bul sapattar ayvay öön bolgon. Öön uçurağa. Kırgız mındaylardan tige at çabın jerden kaçkan. Jamandın kesepeti. Karaç jamandın kesepeti tiyet degen. Kesiri tiyet degen Kırgız elibиздин ушундай накыл насааттары болгон. Ошол накыл насааттар бүгүнкү күндө осуяттар иштебей жатат. Ушул жерде азыр чынында эле абдан мыкты сөздөрдү айтып кеттиңиз да, айтып отурсак, чын эле кыргыз эли канчалык кадыр барктуу калк экенин, канчалык кеңпейил, канчалык гумандуу, тарбиялуу, өзүңүз айтмакчы, ушул мүнөздүү калк экендигин мынакей жогоруда баса белгиледиңиз да, бирок азыркы учурда ушул ааламдашуу заманда жашап турсак дагы социалдык акыбал биринчи орунга түшүп атпайбы? Ай адамдарда азыркы кезде эң негизги баягы мотивация, статус болгон экономикалык жаатка багыт жазып атпайбы? Бул нерсени ушул ар бир инсан ушул туура кабыл алыш үчүн кандай дагы жолдорду көрүш керек? Макул ооба, СМИ жымыкалар аркылуу бул маалыматтарды таралсын. Бийлик өкүлдөрү, жергилик башкаруу органдары бул иштерди аткарсын. Бирок аны мажбурлоо эмес, элдин өзүн чакыруу, кандай жолдор бар ушул элдин өзүн ушулга тартуу боюнча? Эл өзү бүгүнкү күндө даяр болуп калды. Эл өзү каалап турат бул маселеничи. Кыргыз эли мындан да жаман жашоон өткөргөн. Бир баш будайга жетпей калганда да кыргыз бирин-бирин сатып кетти, бирин-бирин таштап кеткен эмес. Кечөгүнкү эле согуш жылдарындагы биздин аталарыбыз, апаларыбыз көргөн 60-жылдагы жылдагы ачкачылыкты, 91-95 жылдардагы ачкачылыкты мына көргөнбүз биз. Ошондо кыргыз качан баласын таштап кетти эле, качан үй бүлөсүн таштап кетти эле. Бүгүн социалдык деген нерсени каяктан чыгарып алдык биз? Ошондо ынтымак эмес беле? Ошондо бардык нерсе жетпеди беле? Ошондо дагы жыртыгына кийинип турса дагы амандыгына, ден соолугунун чыңдыгына кыргыз ошого тобокел кылбады беле? Ошого каниет кылбады беле? Анан бүгүн кайдыгерлик, ач көздүк, ташбордук каяктан чыга калды? Мына бүгүнкү күндө нандын түрүн айталбы? Мына мен этнограф катары айтайын. Нандын түрүнө сан жетпейт азыр. Тойдо жанагында ысырапкорчулук. Өлгөндү карасаң тойго айлантып алганбыз. Анан ошондо деле социалдык, жашообуз жаман. Ай, биринчи ошоно жананы айтып атпайлы, адебиңди оңдоо. Өзүңдүн мүнөзүңдү оңдоо. Жоктун арты жок болот. Кыргыз эмне үчүн жаман дебейт? Жакшы дайым жакшы дейт. Өлүп бараткан адамдан сурасаңыз кыргыз эмне деген? Жакшы деген. Себеби ал кыргыздын дүйнө таанымында өлүмдөн кийин жашоор деп ойлогон. Бүгүн окумуштуулар далилдеп чыкты. Мына ошол үчүн биринчи артыкчылык нерселердин баардыгын тең, артыкчылык нерселердин баарын мына ушул тарапка бериш керек. Биз экономиканы токтотуп коюп, элдин жашоосун токтотуп коюп эле жалаң эле ушул руханий байлык болсо болсун деп аткан жерибиз жок. Ошонун баардыгы тең биринчи элдин каймагымын, элдин элитасымын, алдыңкы өкүлүмүн деп жүргөн адамдардан баштап, жөнөкөй адамдарга чейин, катардагы адамдарга чейин, кыргыз карапайым эл деп айткан эмес,
Kırgız Bukhara деп айтқан емес. Кыргызда кара сөйөк деген түшүнүк болгон эмес, ак сөйөк, кара сөйөк деген. Кыргыздын карасаңыз, бар жети атасын карасаңыз, жок дегенде бир болуштун тукуму же бир бийдин же бир батырдын тукуму болуп чыгат. Лайым ошондой эле болсун. Бирок ошон үчүн ошо кыргыз кара эл, улуу эл деген. Ал эми улуу эл болуш үчүн биринчи ошол жанагындай материалдык эмес, рухани деген ошол адамдын жүрүм туруму, наркы. Мына мисалы кыздын наркы дейт. Жигиттин наркы дейт. Аялдын наркы дейт. Келиндин наркы дейт. Баланын наркы, бардык нерсенин өзүнүн наркы бар. Өзүнүн наркы бар. Эгер сен өзүңдүн наркыңды билбесең, анда кул болосуң. Кулга тең болосуң. Кул гана курсагын ойлонгон. Ал эми өзүн ойлонгон, өзүн тегин ойлонгон, тектүү кыздар, тектүү жигиттер курсактан мурун, карындан мурун кадырын ойлонгон. Бүгүнкү күндө биздин кадырыбыз итке тең болуп калды. Итке тең. Мына итке тең болгондугу үчүн мына бир болбогон күнүмдүк нерселерди. Үй керек, жай керек, ал керек. Андан эч ким качкан жок. Бирок ошол учурда ал кандай баа менен келет? Кандай нерсе менен келет? Мына ошонун бардыгын тең кыргыз мурун билген. Мына бүгүн да ошол нерселерди кайра биз жаңы нерсени ойлоп таап аткан жерибиз жок. Ата бабаларыбыздан миңдеген жылдар бою ата бабанын канына, жинине, тамырына сиңген нерсени ойготолу. Ойгон кыргыз, ойлон кыргыз болуп атат. Эригиз эгер эртең жок болуп кетпейди дейт деп турган болсок, ошо тарыхыбызды, маданиятыбызды, наркыбызды кайра калыбына келтирип, андан ары ошол менен бирге ааламдашып, санариттешип, башка элдерде болуп жок болуп кетпей. Мына биздин Кыргызстан тарыхында эмне деген империялар болгон? Сак деген, Усун деген, Массагет деген, Карлук деген, Карахани деген, Тургеш деген империялар болгон. Кана алар? Кана бүгүн? Ал эми кыргыз өзүнүн жолун татыктуулап келе жатпайбы? Мына ошол бизди сактап келген бүгүнкү күндө салт санаа, нарк, насил болгон. Кыргыз ачка калган учурда дагы өлүүгө көмүлбөй калбасын деген уран менен жашаган. Менин намысым тепселенсе тепселенсин, урумдун намысы тепселенбесин, элимдин намысы тепселенбесин деп энелерибиз колуна кылыч алып, найза алып жоого чыкпады беле. Мына ушундай нерселердин бардыгын тең жараткан эл, жаратман эл. Анан бүгүнкү күндө баягы торпокчо боло албай калып аткандыгыбыз өкүндүрбөй койбойт. Ошон үчүн бул түшүндүрмө иштери жүрүп атат. Муну күчтөп эч ким күчтөп киргизген жери жок. Эл өзү түшүнөт. Эл биздин дагы бир жолу айтылып айткым келет, бул улуу эл. Ал болгону ошону ойлонуш керек. Ар бир адамдын өзүнүн жашоодогу миссиясы. Менин вазифам эмне? Миссиям эмне? Саясатчы болбойлу. Ар бир адам өзүнүн ишин кылсын. Мына ошондо биз оңолобуз. Ата өзүнүн ишин кылбай калды да. Ошон үчүн балдарын алып жетпей калды. Бүгүн талаада калды. Ата баласына татыктуу тарбия берген эмес. Эне өзүнүн кызына татыктуу тарбия берген эмес. Бүгүн ийлеп отурат зар какшап. Келинге тарбия берген эмеспиз. Мына бүгүн зар какшап, эртең мына биз да зар какшап калышыбыз мүмкүн. Биздин кече күнкү ата энелерибиз мугалим сабап койсо, мугалимге болушчу. Ал эми менин муунумдагы балдар кыздар баланы баласак болуп кетип, бүгүн балазына болушуп, эртең ошол баласы атасынын төбөсүнө камчы ойнотот. Энесинин жонуна камчы ойнотот. Ошон үчүн биз ата бабаларыбыз, ата энелерибиз бизге жаман тарбия берген эмес. Азырчы сиз айтып отурсаңыз, чынында эле дал ушундай негизде, дал ушундай түрдө эгерде тренингдер, мастер-класстар көбүрөөк өтө турган болсо, мисалы үчүн, бул концепцияны, бул жарлыкты 100% толук элди камтыса болот го дейм да, ишке ашыруусу мененчи. Себеби мисалы үчүн баягы милдеттүү түрдө ишке аткаруунун негизинде мынчалык так, мынчалык тарых менен, мынчалык элдин улуулугун мындай даңазалаган айткан иш чаралар мындай тилекке каршы азыркы учурда мындай чынына келе турган болсо азыраак. Мунун негизинде кандайдыр бир башка багыттагы иш чаралар өткөрүлөт. Дал ушул эле инсандын адеп ахлактык көнүгүүсү, дене тарбиясы деген темада, бирок башкача багытта болуп атпайбы? Ал эми азыр учурда сиз айтып жатасыз ушунча сөздөрдү. Мен биздин көрүүчүлөрүбүз жана биздин кызматкерлер бир өзгөчө эмоцияга жана бир дагы бир чоң бир тереңдүү бир билимге ээ болду десем жаңылышпайбыз да. Анан ушул эле учурда менде суроо пайда болот. Азыр ар бир нерсенин негизи эле жашоо ушундай түшүрүлгөн экен, иньяне медальдын арт жагы болот дейт эмеспи. Ушул концепцияга, жарлыкка карама каршы чыккандар барбы? Сөзсүз да.
Сөзсүз жана алар кимдер? Мындай даректүү айтпасак дагы, бул кыргызда сөз бар го, баягы бул азыр жеңил жашоо болуп калды да. Эрежеге баш ийбеген кежирлер бар. Маколор бар да. Жок, бизге кереги жок. Бизде деп мынакей азыр бир жаман нерселер бар. Биз таасирге аябай бат алдырган эл экенбиз да. Түркияга барып келип, ошонун таасири. Кореяга барып келип, алардын таасири. Мына бүгүнкү күндө диний багытта, ошол эле жанагындай сериалдарды көрүп алып, ошолордун таасиринде бат алданган, бат кирген ушундай болуп атабыз да. Мына ошолордо эмне кереги бар? Биз эми артка кетмек белек деген маселе. Эмне үчүн биз бүгүнкү күндө чайналып отурабыз? Мына ошондой таасирлердин биздин өзүбүздүн таасирибиз жок болуп кетип, буга каршы чыккан топтордун, алардын каражаттарынын, каржыларынын көптүгү жана ошондой сиз айтып аткан жанакындай семинарлар, тренингдер ошол багыт башка багытка жүрүп кеткендиги үчүн биз өзүбүздүн жүзүбүздү таппай, өзүбүздүн оңгосту таппай калдык да. Мисалы карасаңыз, мисалы окумуштуулар бар да. Окумуштуулар айтса эле чыгыштын ойчулдарын айтат. Жөсө тээти байыркы антикалык доордогу ошол ойчулдарды айтат, Аристотельди айтат, Платонду айтат, Сократты айтат, же тиги Аврон Линкольнду айтат. Ал эми биздин ата бабаларыбыздын өзүбүздүн ошол эле Жусуп Баласагынды, ошол эле Бакай атанын, ошол эле көлдөн чыккан жети акенин айткан асыл сөздөрүн, асыл ойлорун эмне үчүн айтпайбыз биз? Көрдүңүзбү? Биз аларды да жок, аларды айтсак биз артта калган адам катары кабыл алат дейбиз да. Ал эми биз ошол Платондун, Аристотельдин сөзүн айтып койсок, бул дүйнөлүк адабиятты билет, дүйнөлүк прозаны билет, дүйнөлүк маданиятты билет дегенде, көрдүңүзбү? Биз өзүбүздү бүгүнкү күндө тааныган жокпуз. Биз өзүбүздү тааныбай туруп, өзгөнү кантип тааныдык деп айтабыз? Анда бул жерде менде мындай төмөндөгү суроо пайда болду. Жогоруда сиз баса бериле кеттиңиз, бул руханий адеп ахлакта деги эле адамдын жан дүйнөсүн өнүгүүдө экономиканы экинчи планга коюш керек деп, биринчиден баягы өзүңдүн адам катары өзүңдү тарбиялап чыгарышың керек деп. Бирок мынакей сиз айтып жатасыз, ошол эле кино тармагын айталы, ошол эле билим тармагын, ошол эле жана башка тармактарды айтып, өзүбүздүн жеке мындайча айтканда жалпы өзүбүздүн продукциясы, өзүбүздүн куралуусу көрсөтүш үчүн, аны кылыш үчүн ошол эле жетекенин сөздөрүн булуң бурчка жалыйып, илип, китептерди чыгарып, интернет булактарына киргизүү, бунун баары каражат болуп жатпайбы? Жок, мен анткени бул концепцияны алып сиз сура эмес, сиз сура эмес, түшүнүп алдыңыз. Биз экономиканы, айыл чарбасын, туризмди алдыга чыгарып коюп, адеп ахлакты калтырып коюп, кантип алдыга кетебиз деп атабыз? Тең кетсин деп атам мен. Тең кетиш керек. Ошол экономиканы ким жылдырат? Экономиканы адам жылдырат. Билимдүү адам жылдырат. Адам жылдырат. Жок, адам. Ал эми адам өзү эмне менен куралданат? Акыл, эс менен, тарбия менен, ахлак менен куралданат. Эмне үчүн биз 11 жылдык окуу, жогорку окуу жайын, магистратура, аспирантура деп атабыз? Ошол адамды өзүктүрүү, өнүктүрүү үчүн. Ал бул адеп ахлакты же болбосо дүйнө таанымды таштап коюп эле жок, муну болуш керек деп атпайбы? Бул деген өзү адам курал жарагы жок туруп туруп мен экономиканы өстүрөм деген мына 30 жылда өнүгөт элек го. Биз ушул нерселердин баардыгын тең экинчи орунга, үчүнчү планга чыгарып койгондуктан кетип атат. Мына бүгүнкү күндө мына мисалы Кытайды алалы, Кытай өнүгүп кетти. Мына акыркы 30 жыл ичинде кандай өнүгүп кетти? Кытай өзүнүн датун деп, япондор бусидо деп, жанагы конфуцианство деп жана кытайлар бүгүнкү күндө алар өнүгүп кеткени менен путь воина, жанагы жоокердин жолу деген нерселерди алар таштап кеткен жок. Япондор аябай издеген, жок деген өзүбүздүн өзөгүбүз менен тамырыбыз менен бирге өзөлү деген экономика түптөлүп калган тарыхы да, алардын эзелтеден түптөлүп калган тарбиясы жок болсо багыты. Көрдүңүз мына сиз бизде мисалы үчүн, жок, мен каршы эмес, мен баягы маалымат иретинде эле сурагым келип жатат да. Мындай нерсени мен толугу менен мынакей сиз жогоруда айтып кеттиңиз, бул жарлыкты мен жараан катары, Кыргызстандын атуулу катары толугу менен баягы колдоймун да. Себеби чынында эле бизге бул көрүнүш, ушундай түрткү багыт керек болчу, чын эле керек. Бирок азыркы учурда өзүңүз эле айткандай, бизде чет мамлекеттерде жашаган, чет мамлекеттен келген жана азыркы учурда өзүңүз айтмакчы ошол батыш ширетинде жашоо турмуштарын тургузган жарандарыбыз дагы бар да, аз болсо дагы, бирок алар бар. Бирок дал ушул нерсени ошондой багытта аларга түшүнүктүү негизде
кандип жеткириш керек? Балким мына ке сиз айтып атасыз, ошол тренинг, мастер-класстар башка багытта. Балким дал ушул кыргыз тилинде болобу, орус тилинде болобу, дал ушул жарлыкты кеңири түшүндүрүү иретинде. Ушул сизде болуп, ушул кыргыз элинин улуттуулугун, балуулугун, деги эле улуулугун даңазалаган ушундай сөздөр айтылып, кеңешмелер өткөрүлүп, кандайдыр бир учурда ошол эле мастер-класстар, тренингдер, сабактар мектептерде киргизилсе, балким ошондо бул аябай ишке киргизилет. Жо, бул багытта аябай иштер жүрүп атат. Кабыл алганын аз эле болбоду. Февралда эле бул иш-чаралар кабыл алынды. Бүгүнкү күндө облустук, аймактык деңгээлдерде иш-чара ашырылып атат. Анан бул маселелер бар. Бир маселелер бар дегенибиз кандай? Кыргыз эли Алмустактан бери эле курамында көптөгөн элдин өкүлдөрү жашап келген эл. Манаста айтылат, курама жыйнап эл кылдым, кулалы таптап куш кылдым депчи. Кулалы деген оңой менен тапка келбеген куш болот. Курама деген кыргыздарда ошол Кытай болобу, Калмак болобу, Маңжур болобу, Тургуту болобу, Орус болобу, башкасы болобу, бүт бардыгын тең бөлөк деп эч качан бөлгөн эл болгон эмес. Бүгүнкү күндө кыргыздардын ошол өзөктүү курамында дагы 72 уруу. Азыркы күндө 40 уруудан түзүлгөн деп турбайсызбы? Бирок байыркы санжарларды карасак 72 уруунун өкүлү турат. Бул жагынан алганда кыргыз көп улуттуу эч качан таңган дагы, чаңган дагы, кара ниеттик да кылган эл эмес. Кыйналып келген элдин бардыгын тең канатына калкалап батырып келген. Бүгүнкү күндө дагы биздин өлкөбүздө 120'дан ашык улуттун өкүлү жашап атат бүгүнкү күндө. Ар кандай бир экономикалык, бири саясий өңүттөр келип аткан адамдар бар да. Ошол сыяктуу эле биз аларды дагы биз кээде бизге бир кандай десек бир жаман адат пайда болуп калды да. Бизде кандай жаман адат пайда бар? Башка улуттарды о, алар орус да, алар япон да. Биз анте албайбыз. Жок, мына ошондон бир өкүт да бул. Аябай чоң өкүт нерсе бар. Биз өзүбүзгө болгон ишеним жок болуп калды да. Эгер кыргызга кыргыз айтса ишенбейт. Салжан Жигитовдун айткан сөзү бар. Кыргызга орусча айтсаң түшүнөт деп. Ошол сыяктуу кыргызга кыргыз айтса түшүнбөй калып атат да. Ошон үчүн бул нерселердин баардыгы тең биз массалык маалымат каражаттарын эмне үчүн айтып атабыз? Силердин күчүңөр, силердин коомдо ордуңар өтө чоң. Элге биз жеткиргенде бир 10 адамдан бир адам угушу мүмкүн. Ал эми силердин аудиторияңар миллиондоп саналат. Бири болбосо бирөөнүн кулагына чалынып калат. Биз кээде сиз азыр айтып атпайсызбы мектеп? Жок. Мектепке эле киргизип койсо маселе чечилбейт. Атенеге киргизиш керек. Атене өзү түшүнбөй турса бала каяктан түшүнөт? Бала деген атененин көлөкөсү, күзгүсү. Атене өзү келип алып баласын башка мектепке, башка тилге берип алып, мынакей муну кылсаң, муну бүтсөң деп турса, өзү салт жөнүндө түшүнүгү жок болсо, кыргыздын дүйнө тааныму жөнүндө койчу эле анан кереги жок. Мына мунун оокатын, мунун малың бак деп турса, анан каякта бала? Бала? Бала. Бала ошондой мыкты чыгыш үчүн, мыкты чыгыш үчүн биз биринчи ушул ата-энелердин мектебин, ата-энелердин борборун. Бул жанагы иш-чараларда каралган ата-энелер, аксакалдар. Мына бүгүнкү күндө кечирип коюңуздар, аксакалдардан нарктуу сөз жок. Аксакалдардын сүйлөшкөн сөзүн карасаң, кишиге асылат, кишичил болуп алган. Кишичил дегенибиз жакшы нерсени издебейт. Баары ким жаман нерсени каап алган, чиштеп алган тилекке каршы. Ал эми ба көпчүлүккө көз сүртпө дейт. Аксакалдарыбыз бар. Баштарында балкыйта кийип алып элечектен жүргөн энелерибиз бар. Мыкты кыз келиндерибиз бар. Мыкты эр жигиттерибиз бар. Бирок мунун баардыгы тең аздык кылып атат. Албетте сиз айтып аткан нерседе бул данек бар. Данек бар деген ошол нерсени биз мүмкүн тиешелүү мамлекеттик органдары, мамлекеттик мекемелер жеткире албай жаткандырбыз. Бирок буйруса бунун нерселердин баарын жеткиребиз. Ошол биздин эң негизги максатыбыз, ушул максатыбыз бүгүнкү күндө идеалдуу жаранды калыптандыра албасак дагы, кыргыз жаранын калыптандыра албасак дагы, ошол коомго пайда алып келбесе дагы, коомго зыян алып келбей тургандай. Өзүнүн бала чакасын ыйлатпаган, өзүнүн туугандарын зарлантпаган, өзүнүн кесиптештерин кыйнабаган мына ушундай бир кыргыз жаранын, чыныгы кыргыз жаранын, нукура кыргыз жаранын атуулдук. Атуул дегенде кээ бирибиз, атуул дегенде кээ бирибиз баягы чычалап кетип атпайбы? Бул ата ананын уулу деген гана эркектерге гана тиешелүү болуп калат, ал эми кыздар эмне бала эмеспи деген маселеден чыгып атат да. Жок, ал патриот деген ошол жаран да, нагыз нукура, нак да кыргыз жараны.
Кыргыз жараны деп айтканда, мына бул жерде жалаң эле биз улутчулдукту күчөтүп аткан жерибиз жок. Сиз айтканда, биз ушул жерде көп улуттун өкүлдөрү бар. Ал улуттардын каада салтын, тилин, маданиятын урматтоо менен бирге, аларга зыян келтирбестен биз өзүбүздүн мына ал нерселерибизди кайра калына келтирейик. Эгер де биз өзүбүздү таанысак, биз элди тааныйбыз. Дүйнөнү тааныйбыз да. Биз ошондо гана бир эртеңки күнү жолубузду татыктуу улап кетебиз. Татыктуу муун болот дегенге деп айтсак биз сыймыктуу болот. Чоң рахмат. Чынында эле ушундай бир өзгөчө таасирленүүчү сөздөр айтылды. Мен ишенем, биз жана жогоруда айтылгандай эле биздин тили көрүүчүлөрүбүз ушул бир миңдин бирлеринен болуп бул сөздү туура кабыл алышты. Бул айтылган талкууго деги эле бул бүгүнкү курулган маекке абдан баягы акылдаттык менен көңүл бурушуп, чынында эле кыргыз жараны болуш жеңил эле турбайбы? Бир гана өзүбүздүн каалообуз жана өзүбүздүн туура көз карашыбыз керек экен деп деген ойго келди деген ишенечтемин. Ушундай сонун маек куруп бергениңиз үчүн сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Салеми, биздин эфирибиз дагы өз соңуна келип калды. Чынында эле кыргыз жараны болуш бул эң жөнөкөй багыт. Бир гана биз өзүбүз туура багытта элибизди урматтайлы, өзүмчүлдүктү таштайлы, кайдыгерликке жол бербейли, баарыбыз бир жапа тырмак болуп мамлекетибиздин маданий жактан, экономикалык жактан, социалдык жактан өнүгүшүнө терең бир салымыбызды кошолу. Анын баарын биз ишке ашырыш үчүн бул ушул инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсүн жана дене тарбиясы жөнүндөгү жарлыкты колдойлу, урматтуу телекөрүүчүлөр деп биз көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Эскерте кетсек, бүгүнкү студиябыздын мейманы Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясынын изилдөөлөр саясатты иштеп чыгуу жана реформаларды ишке ашыруу бөлүмүнүн башчысынын орун басары Октябрь Капалбаев болду. Ал эми студияда мен Жанара Эсенова болдум. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө, сак саламатта калыңыздар.